Kazakstan'ın Borborunda dünyalık jana salttuu dinderdin liderlerinin kurultayı ötöt. Borbordogu 7-nji ret uyuşturulup jatkan jıyın 2022 jılga merçemdelgen. Aga 70 ölkönün ökülderi katışaarı kütülüüdö. Bul тууралуу dindir aralık jana sivilizasyalar aralık diyalog tönüktürü boyunca Nursultan Nazarbayev Borbordun başçısı bildirdi. Bulat Sarsenbiyevtin aytımında kurultaydın günü takталууда. Анын уактысы 9-дун айынын башында 20 өлкөнүн түрдүү конфессияларынын өкүлдөрү катыша турган курултай катчылыгынын жыйынында аныкталат. 5-6 октября состоится заседание рабочей группы и заседание 19-го секретариата съезда лидеров. 9 айында Нур-Султанда дүйнөлүк жана салттуу диндердин лидерлери курултайын катчылыгынын жана жумушчу топтун 19-чу отуруму өтөт. Жолугушуу офлайн форматта өтөт деп да айтууга болот. Себеби катчылыктын чет элдик мүчөлөрүнүн көпчүлүгү, башкача айтканда 18-и Нур-Султан шаарына келүүгө макул болушкан. Катчылыктын 7 мүчөсү онлайн режимде болот. Отурум Казакстан Республикасынын парламенти сенатынын төрагасы Маулен Ашымбаевдин жетекчилиги астында өтөт. Онлайн режим. Секретариат заседания пройдет под руководством председателя Сената Республики, парламента Республики Казахстан Маулена Ашымбаева. Белгилей кетсек, Борбордо боло турган жолугушууда диний саммиттин уактысы, ошондой эле анын программасы, күн тартиби жана иш регламенти аныкталат. Бул пандемияга байланыштуу глобалдык сынчылар жана адамзат үчүн өзөктүү маселе болот. Курултай 2003 жылдан бери республиканын борборунда өткөрүлүп келет. Анда Казакстан ортомчу болуп, конфессиялардын лидерлерин кызматташууга чакырат. Жыл сайын анын кадыр баркынын өсүшү менен бирге катышуучулардын саны да артып келет.